Мен Курманалиев Багышалы Токтоназарович, ушул Кара Буура айылынын айыл башчысы болуп 10 жылдан бери иштеп келатам. Азыр биз турган мектеп 225 орундуу, 57 миллионго заманбап компьютерный класс, эмгек үйрөнүү бөлмөлөрү менен, спорт аянтчалары менен, мына кандай айтса да, заманбап мектептүү болуп, мына көйгөйдү чечүү боюнча биз Жогорку Кеңешке бир топ жолу барганбыз. Анын ичинде мына Дастан Арсызбекович ошондо кийинки шайланган учурларында көйгөйүбүздү айтып барып, ал киши да туура түшүнүп, бул мектептин бүтүшүнө чоң салымын кошту Дастан Арсызбекович. Андан тышкары, мына ушул айылда 200 түтүн элбиз. Болбогон эми башка айылдарга караганда салыштырмалуу аз. Ушул аз элдин таза суу жагынан чечүү боюнча да Дастан Арсызбекович мынакей деп туруп эле 7,5 километр аралыктагы керектүү тетиктерин, суу түтүктөрүн материалдык жактан алып келип, жардам берип таштап кетти. Эл калган өзүбүздүн фонддун акчалары бар эле, ошону менен мына бир жыл ичинде самотек деп коет, өзү агып келүүчү булактан алып, булактын суун азыр ичип атабыз. Ал кишиге мына суун ичип аткан элибиз өтө чоң ыраазычылыкта, алиге чейин алкыштарын айтышып аткан элибиз бар.